Элдин маанайын түшүрүү жагынан Алмазбек Атамбаев алдына киши салбай тургандыгын эгемендүүлүктүн 25 жылдыгында көргөнбүз. Бирөөгө акарат айтуу, оппоненттерин кааруу үчүн өлкө башчысы ар дайым салтанаттуу иш-чараларды тандап алат. Өзүнүн талкбас эмгеги менен мамлекеттик сыйлыкка ээ болгон инсандар куттуктоонун ордуна жагымсыз сөздөрдү угушту. Жогорку кеңеш ушак чыгаруучу орган, сасыган саясий партиялар, кан эңсеген кузгундар, өлкө башчысынын оозунан чыккан сөздөр мына ушулар болду. Атамбаев Атамекенден колуңду тарт деп өзүн көтөрүп алды. Эй, эми биздин атамекенибиз Кыргызстан. Биздин атамекенибиз, менин атамекеним Кыргызстан. Эми ошол 7 апрелде биздин өлгөн балдарыбыз, жигиттерибиз, кан төккөн жигиттерибиз, ушул сасыган партия үчүн кан төктү дейсиңер, өлдү дейсиңер. Атамекен үчүн өлгөн. Бир партия үчүн эмес. Атамекенибиз Кыргызстан, ата жүрдүбүз үчүн. Атамекен партиясы жалгыз кишиден турбайт. Партиянын идеясын тутунган миңдеген мүчөлөрү бар. Баш мыйзамдын 60-чы беренесинин 2-чи бөлүгүндө президент элдин биримдигин сактап туруш керек деп жазылып турат. Демек Алмазбек Атамбаев миңдеген Атамекен партиясынын мүчөлөрүн эмес, бир дагы жаранды улутуна, тилине, тутунган динине, терисинин жана көзүнүн түсүнө карап бөлбөш керек болчу. Конституция боюнча Кыргыз Республикасынын президенти бул жалпы кыргыз элинин биримдигинин, ынтымактын, бирдиктүү мамлекеттин жана бирдиктүү саясий күчтөрдүн башын бириктирген вазыйпа. Анан президент партияларды бөлүп, партияларды сасык. Сасыган саясатчы деген аныктама жок, бирок соттун өкүмү чыга электеле бирөөнү ууру, мародер деп атаганга эч кимдин укугу жок. Атамекен партиясынын атынан доо арыз менен сотко кайрылдык. Анткени Атамекен партиясынын аброюн коргоо үчүн, аброюна жана репутациясына шек келтирди деп. Ал эми сот бүтмөйүнчө адамды кылмышкер деп айтууга президент эмес катардагы жарандын дагы укусу жок. Президент 7 апрелден кийин Кыргызстанда миллионерлер менен мультимиллионерлер көбөйүп кеткенин айтты. Кимдердин короосунда таш ыргып жатканын ким билсин. Бирок Максим Бакиев ээлеп алган Дастан заводуна тийиштүү жер тилкесин Албек Ибраимовдон Алмазбек Атамбаев миллиондогон сомго сатып алып, ал жерге ак сарай салып жатканы көпчүлүккө белгилүү. Ошол Алатау аянтында жарадар болгон өлгөн жигиттерибиз убактылуу өкмөт миллионер болсун деп өлдү. Убактылуу өкмөттүн айрым мүчөлөрү чеген бай болсун деп канын төктү. Баарын карып келген президент бейөкмөт уюмдар менен Азаттык радиосунан дагы кыя өткөн жок. Башка мамлекеттерден маяна алган, акча алган, НПОлор жана маалымат каражаттары да чоң салым кошуп жатат. Мына өзгөчө азаттык деген ыйык атты жамынып алып Америка Конгресси тарабынан каржыланган Радио Свободанын Кыргызстандагы филиалы өзгөчө жан талашып атат да. Ушу мен жөнүндө ушак таратып, Кыргызстан жөнүндө ушак таратып өзгөчө жан талашып атат. Анткени ушу Америкадан Конгресстен алган акчасын акташ керек да булар. Акташ керек. Бул видео 2010 жылдын 6 апрель күнү Алмазбек Атамбаевдин үйүнөн тартылган. Камакка алууга келген улуттук коопсуздук комитетинин кызматкерлерине жолтоо болгон адамдардын арасында Азаттыктын ошол убактагы директору Кубат Отурбаев дагы жүрөт. Алмазбек Атамбаев оппозицияда жүргөндө жөлөнүп таянганы Азаттык радиосу болчу. Бул тууралуу өзү дагы айтып жүрчү. Бирок 7 жылдын ичинде президенттин пикири өзгөргөнү менен Азаттык радиосу ошойдон дейт жетекчилери. Вашингтондогу чоңдор менен кыйындар өзлөрүнүн ички маселелерине баш ооруп, биз эмес бизден үлкөн элдерге убактысы жетпей жаткан чак. Биздин ак жүрөк кабарчыларыбыз жазган материал, макалалар үчүн мага окшогон редакторлор жооптобуз. Сын пикир, нааразычылык болсо бизге кайрылга, бизди айыптагыла. Мага ушунча болуп, баланча кыргыз саясатчыны жамандагыла, түгүнчө саясатчыны мактагыла деген тапшырма көрсөтмө түшсө кудай урсун. Маселе ошондой болгондо мен бир дагы күн иштемек эмесмин. Эркиндикти туу туткан элибизде жашообузду куткул. Алмазбек Атамбаев кыргыз элим деп жүрүп көптөгөн оор жоготууларга туш болгонун дагы айтып өттү. Убагында мени шыбап атып 95 жылы апам өтүп кеткен кайгырып, өткөн жылы мына байкемди шыбап атып байкем өтүп кетти кайгырып, бир жылдан бери мына төбөлүк жарым ооруп атат. Мен деле билесиңер сентябрда ар күнсө барып Кудайга рахмат кайра жөнөттү, бар ишиң бар деп. Көпкө чейин ойлонуп жатып 2017 жылды ыйман жылы деп атаганын айткан өлкө башчысы өз сөзүн ит үрө берет, кербен жүрө берет деп жыйынтыктады. Мен сөзүмдү дайыма айтып турам.
Мен сөзүмдү обузукларга дайма айтып турам да сайтта. Эл мени колдойт. Эл мени колдойт. Ушуга ушундай эле Кудай буйруп, Кудай акылымды даштырбай, ушу жолдон тайытпай түз кете берсем албетте элге. Болот Абдыжапаров, Ринат Элиманов, сентябрь.